Турмушка деле келбейсиң, жыргатып бир иш чечпейсиң. Ооруга батып эл жатса, отпускага алып сен кеттиң, сен кеттиң. Чарчап, чарчап парламент кетти тарап. Күйдүм, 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 күйдүм. Жардылык жашоодон мен күйүп бүттүм, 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 бүттүм. Аларды ажо мактапсың, кыз кылачы деп айтпапсың. Ордуңда эгер мен болсом, чокудан ары чапмакмын, чапмакмын. Карап, карап көңүлүм чөгүп барат. Күттүм, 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 күттүм. Акыйкат сөзүн күтүп жадап бүттүм, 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 бүттүм. Жымсалдап жайкагандан тажап бүттүм, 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 бүттүм. Байке, байке, токтотуңуз эми. Сиздин ырыңызды угуп, менин жүрөгүм сыздап кетти. Сиздей болгон эмгек сиңирген өнөрпоздор монтип көчөдө ырдап отурса, өнөр баалаган кыргыз эли ошонун баарын унутуп, бир гана акчаны ойлоп калган өзгөчө чоңдорубуз көздөрү сокур болуп эле эчтеке көрбөйт өзүлөрүнөн башка. Эмне дейбиз? Жаның үзүлгүчө үмүт деген үзүлбөгөн нерсе турбайбы. Айла жок, үмүттөнө беребиз, үмүттөнө беребиз. Андан көрө абалды көрүп атасыз, байке, суудан көбүрөөк ичиңиз, аркы беркиден алысыраак болуп, өзүңүздү өзүңүз карабасаңыз, азыр эч ким сизди карабайт. Бар болуңуз.